Алло, Нихан, каякта жүрөсүң? Эшек такалап жүрөм. Ким, ким? Өзүмдүн эшегим эле да, анан Кемалдыкы болмок беле. А, жакшы. Тиги сага Хажмүдүнова келиптир. Ким? Хажмүдүнова бар го. Үйгө эле таят окшойсуң. Акча жок менде, болгону 3 сом. Шүмшүк сөдүрөбөй жумуш таап иштесең болот, өлдүр. А сен эшек такалаба. Ал эшек меники, Нихандын эшеги. Ай, бетиңе эмне болгон? Эшек депти бүгүн. Сенин эшегиң окшойт, салам айтып кетти. Кемалбы? Кечирим сурайм анын атынан. Аха, а дөң башың кайда? Ал бүгүн эс алып жүрөт, кыздарга жибердим. Кемаль, токтосоң, каяка баратабыз экөөбүз? Картошка казабыз, огородду казыш керек болуп атат, анткени эртең Нихандын туулган күнү.